Мен коллега катары Шайлобек атазовду тим эле маушуп шаардын жооп кеңештеги эле өкүлү катары сыйлайм, бирок бул сунушун туура көрбөйм. Анткени деген бул кыздарыбыз болобу, уулдарыбыз болобу, жалпы адамдардын мындай укуктарын чектебеш керек. Бизде эми мамлекет тарабынан билим алууга, жумуш менен камсыздоого толугу 100% шарт түзүлүп берсе, бул бир суроо. Айымдар болсо, кыздарыбыз дагы, уулдарыбыз дагы жакшы турмуштан сыртка чыгышкан жок, мигрант болуп жөндөн жөнө барышкан жок. Мисалы, мен Свердлов областынан 8-9 июнда чыгып келдим, жакында эле өткөн жумада. Ал жерден деген биздин 35 000 диаспорабыз, кыргыздар менен бар эмес, алардын жетекчилери менен жолуп келдик. Ошол жерден тескерисинче кыздарыбыз жөнүндө маселе көтөрүлгөн жок. Тескерисинче ушул Бишкектен, Кыргызстандан, Орус Федерациясынан барган уулдарыбызды кичине тарбиялап бериңиздерчи деген сураныч болду. Ал жерде диаспора менен жолугуп жатканда жалгыз мен гана эмес, экономика министри Данияр Мырза болду, Жолдошович, бир топ 7 областын президенттин өкүлчүлүгүн жетекчиликтин орун басарлары болушту, бир топ өкмөт мүчөлөрү отурушту. Алардын баары бул суроолорду мага биздин эми мекендештерибиз тарабынан келген суроолорду окуп жатканда ушул маселе көтөрүлдү да. Биздин уулдарыбызды сыртка келерден мурда тарбиялаңыздарчы. Бул жерден деген милиция менен ЗЧО болуп атат, мушташтар болуп атат, бизге сөз тийип атат. Биз орус жарандыгын алганыбыз менен баарыбир биз кыргызбыз да, биз намыс деген сөз болуп атат деп бир топ мына суроолор болуп атат да. Ошондуктан мен ойлойм, биздин коллегалар мындай да гендер маселесин көтөргөндө, анан деген жанакы зордук зомбулук маселесин көтөргөндө эмнегедир аялдарды күнөөлөшөт да. Ушул аял ушуга жетти, аял күнөөлүү деп. А эмнеге деген ушул токмоктогон эркектерибизди сынга алышпайт? Эмнеге деген ушуга чейин жеткирген эркектерибизди сынга алынбайт да, мырзалар тарабынан? Мен биринчи айым катары эми ушул жаш 20 жаштагы кыздарыбызды сыртка чыгууга тыюуга мен каршымын. Бул популисттик чечим, бул деген элге жагынам деген мындай бир чечим. Мүмкүн ошондой талаптар болуп атат, бирок мен ойлойм, тескерисинче биз билим жагын жогорулатыш керекпиз, коом тарбиялаш керек, бирок чек койбош керекпиз. Анткени сөз эркиндигинде деген мындай чектөө болуп калып атат да. Бул адамдын укугу, бул конституция жазылган, бул бир да мыйзам менен айтылганы менен, бирок бир да мыйзам менен бул чектелип калынбайт.